Ынтымак дарит эмоции. Спортто эң важный нерсе бул техничный игрок кандай ойноду, кандай элге эмоция тартуулады да. Эми атты түшүнгөн, көкпөрүн түшүнгөндөр айтышат: Өмүрбек, тиги Байтегин, баягы Манас, мисалы, көп күчтүү улакчылар мындай техничный ойношот да, жана сүзүп, кагып, ат салып. Мисалы, Эрлан, булар техничный игроктор да, булар элдерге эмоция тартуулайт да. Ал утушта эмес максатчы, максат по честному ойноп, вот чистая техничная победа, 10-0 деп коет го борьбе, ушундай да. Сен утулсаң да, элдер көп эмоция алса, ушундай да. Бул эми эң главный техничный игроктор баары ынтымакта, ынтымак ушундай игрокторду жаратат да. Өмүрбекке окшогон Айтбек, мисалы, азыр Айтбек деген инибиз дагы сальтолор жасап, техничный. Баягы Өмүрбек, мисалы, Роки менен ойноткондо мындай, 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 ушундай. Мисалы, футболдо Месси сыяктуу да, Мессинин оюндары красивый да. Башка деле оюнчулар бар, мисалы, допустим, Рональдо скоростной, допустим, бирок Месси ойногондо элдер кайфует да, настолько владение мяча. Улак да ушундай да, ошондой команда. Ынтымак, ынтымак бар, бул ынтымак, только вперед, иншаллах.